2015 жылдын 5 июнунда 3М'ди жарык алып келген Бактыгүл Камчыбек кызына кайрымдуу жарандар убактылуу баш калкоолоочу жай беришти. Тагыраак айтканда жаш келин күйөөсү таштап кеткен биринчи топтогу майып Айзада Кожобергенованын 2 бөлмөлүү батирине көчүп келди. Буга чейин ал Бишкекте үйү жок экенин айтып, өкмөттөн жардам сурап кайрылган. Мындан улам Бишкектеги эне жана баланы коргоо улуттук борборунун наристелердин патология бөлүмүндө, андан кийин Оштогу балдар үйүнө которулуп, убактылуу күн кечирип келген. Андан бери жок, жолдошум келген жок. Даже чалып балдарын сураган жери жок. Ал мен балдарым сурагыча, мен балдарым ошо үйлөнүп калат да. Ал өзүн мындайча айткан досторунан чыгынып келгиче мен балдарым үйлөнтүрөм да буюрса. Азыр кубанып отурасызбы ушундай үй берилип атат кайрымдуу жарандардан? Мен кыйынчылыгым итке да калбайм да. Эч качан калбайм итке. Бирок мен энем балдар үчүн күрөшүшүм керек, жашашым керек. Бала менин бактым да, алыч. Азыр кыйналам, азыр алманын мөмөсүнө үзө туруп жей турган убагым да келет да. Азырынча багыны гүлдөтөйүн, кийин мөмөсүн жеймин. Иншалла, келет ошол учур. Ал келгиче мен күчтүү эрдүү аял болушум керек да. Аябай кандай күчтүү болушум керек. 3М'din 2 kız bolso 1'i oğul. Jaşenenin mından başka dağı 8 balası var. Uçurdalar joldoşunun kolun deken. Özüm bir seymeden jalgız kızım. Apam ayıp. Ekinci grup adam ayıp. Apam asına baldarımı alıp aralbayım. Alıp barıp, eptep sığılıp jaşasan bolot. Бирок apam orusu kozgogondo baldarımı takpay kalam da. Birdemke kılıp koygondan korkam. A ögöy atağa barıp batış dağı yedim da. Өзүмдүн окатымды өзүм кылганга аракет кылам. Аз бир тууган бир тууганга күйбөйт. Эл бар экен, журт бар экен да. Негизинде Кудай таалам бизди жолго таштай элек, көчөгө таштай элек. Эч качан таштабайт да мындан кийин дагы. Бизди азапка салгандар учуру келгенде башы менен жооп берет. Пешенеси менен көрүп азат өзүнө. Өкмөт тараптан кандай жардам болду ушул убакка чейин мына балдарыңыз бир жаштан өтүп калыптыр? Өкмөт тараптан болгон эле роддомдо жашатты. Анан кийин уже Оштун мэриясына кайрылганбыз. Биздин жаран эмес деген да. Бизге караштуу адам эмес бул деген. Буттун бой эле кызыл эшме чоң алай деп айткан. Но Ошто чоң алай боло, кызыл эшме боло, Кыргызстандын жараны го. Мен Германиядан төрөп келген жерим жок да. Ошондо бизди кабыл кылбай койгон. Оштун мэриясы Айтмамат Кадыров. Ал эми Бактыгүл Камчыбек кызын 3 баласы менен Бишкекке алып келген кайрымдуу мекендешибиз Азамат Байматов. Буга чейин ал биринчи топтогу майып Айзада Кожобергенованын үйлүү болушуна колдоо көрсөткөн. Биз бул Айзада Жекенин дагы видеосун силердин супергежиден көрүп алып, ошодон келип анан адресин алып келип, анан бүгүн ошонун жыйынтыгы мынакей, силер чыгарып койгондун себепкер болдуңар деп мен айта алам да. Ошол себептен келип ал Айзада Жекенин ушул жердеги жашап жаткан батирин көрүп алып, жүрөгү зоорган. Ушундай муктаждыкта тургандыгын сүйлөшүп, эмне муктаждыктар бар экенин көргөнбүз. Үй маселесин бизге биринчиден айткан. Ошону анан колго алып, биздин фонд мынакей өзүңүздөр көрүп турасыздар, ушундай бир агыр көнү тургузуп, Кудай буюрса жайгашып эжекебиз түйүн иштеп отурат. Убактылуу бул жерде Бактыгүл 3 баласы менен башкалкалап турса, биздин 8 ушундай муктаж жаранга батир тургузуп берүүнү планга киргизгенбиз. Бүгүнкү күндө азыр иш жүрүп атат. Ошол жер бүткөндөн кийин, батири бүткөндөн кийин ошол 8 адамдын бири болуп бул Бактыгүл катталган 3 баласы менен. Анан ошол жерге барып жайгаштырып, ал жердин да Кудай буюрса ачылышы кылып. Эскерте кетсек, Бактыгүл Камчыбек кызына өкмөт 300 000 сом, ал эми президент Алмазбек Атамбаев 100 000 сом бөлүп берген. Мен 3М төрөп, төрөткана балдар үйүндө жашайын деп ойлогон эмесмин деген Бактыгүл айым. Кыйынчылыкты жеңмейинче бактылуу боло албайм деп кебин жыйынтыктады.